Саламатсыздарбы, балдар! Менин атым Перзат. Мен силер менен азыр маска тигүүнү үйрөтөм. Маска тигүү үчүн бизге лекалы керектелет, анан материал. Материалды эки беттеп, лекалдын жардамы менен кесип алабыз. Мындай бир бетин башка цвет кылып, бир бетин ак кылып тиксек болот, ички бетин ак кылып. Анан тумшуктарын бириктирип алып, бул жагын, анан эки беттеп тигип алабыз. Эки беттеп тигилген, даярдалгандан кийин оодарып алабыз. Оодарып, бул жагына резинканы 16 сантиметр кылып даярдап алып, эки капталына бириктиребиз. Бириктиргенден кийин бул эки жагын бүктөп, машинка жардамы менен тигип алабыз. Мына, балдар, тигип алдык. Эми үтүктөп, 2 саат сайын алмаштырып, муну көп жолу колдонсок болот. Маскабыз даяр болду, бүттү.